интернет желесинен алынган маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүбүздөн таанышыңыздар. Студияда мен Жанара Нарматова. Саламатсыздарбы? Улутка чоң сокку болду. Шакеев Конституциялык соттун судьяларынын кызматтан кетишин талап кылды. Конституциялык соттун толук курамы кызматтан кетишин талап кылам. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин спикери Нурланбек Шакеев бүгүнкү парламенттин жыйынында баса белгилеп, матроним маселеси боюнча түшүндүрмө берген Конституциялык соттун төрагасы жана анын бардык мүчөлөрүн өз арызы менен кызматтан кетишин талап кылды. Рахмат, урматтуу депутаттар, аталган маселелерден маанилүү өзүңүздөр билесиздер. Элибизде коомчулук аябай чоң резонанс жаратты. Бул абдан кыргыз элине, кыргыз улутуна чоң сокку болду. Бул чечим, мындай чечим болушу мүмкүн эмес болчу биздин өлкөбүздө. Андыктан мен өзүмдүн пикирим айта турган болсом, ушул чечимди кабыл алынган Конституциялык сот анын төрагасы токтоосуз түрдө жумуштан кетиш керек кызмат ордуларынан. Анткени бул абдан уят иш, кыргызга мындай кыянатчылык, кыргыз элинин наалатына калган, келечекке балта чапкан мындай ошол иш болбош керек болчу. Андыктан мына айла жок, ошол чечимди оңдош үчүн ушундай маселелер кирип атат. Бул абдан жат көрүнүш. Андыктан мен ошо Конституциялык соттун төрагасы баш болгон Конституциялык соттун курамын толугу менен кызмат ордуларынан өз ыктыяры менен кетишин мен талап кыламын. Эске сала кетсек, Конституциялык сот 30-июнда активист Алтын Капалованын жарандык абалдын актылары жөнүндө мыйзамдын талапка жооп бериши текшерилсин деген арызы тууралуу чечим чыгарган. Анда үй бүлө кодексинин 63-үчүнчү беренеси жана жарандык абалдын актылары жөнүндө мыйзамдын 30-үчүнчү беренеси Конституцияга каршы эмес деп табылган. Депутат менен министрдин каймай тушуусу талкуу жаратты. Билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев менен Жогорку Кеңештин депутаты Эрулан Кокуловтун каймай тышкан видеосу социалдык тармактарда тарап, кызуу талкууга алынды. Каныбек Иманалиевдин айтымында анын иш бөлмөсүндө Азия өнүктүрүү банкынын өкүлдөрү менен жолугушу өтүп жаткан. Министр депутатты ирети менен эл катары кабыл алаарын билдирген. Бирок бул депутатка жаккан эмес. Ал мыйзамдын нормасына токтолуп, депутат кезексиз кабыл алынышы керектигин айткан. Мыйзам боюнча сиз мени жерден кабыл албайсыз. Мен жогорку кеңештин депутатымын. Мен өзүм депутат болгом. Мен план боюнча 40 миллион долларпутаттан күн уктама жазылат, анан кабыл алат. Бүт депутаттан чыгып атат. Жок. İş kılıp atkanda orun basayınız. Madalya atsaklarız. Boyutu böyle türmeyiniz. Bitti patlı korkutlarınız. Üsüp durdun da. Kırımız. Siz de gelip de bayış bırakırız. Birinci günü, birinci günü. Üçkü açayım, ben de tör sayı şeyden. Siz yazdım, bunu konuştunuz. Ben bu açayım deputatın varma işte şifre. Bir iki gün geçiştir ve kalalım. Kütüp durumuz. Biz de el aralık. Mizam var. Ben de el aralık ratifikası var. Mizam da deputat. Mizam. Eşikte girip gelip çoğuluş kolu atkanda çoğuluş kolu atkanda siz işte kız kolu atasınız. Ben kavur alalım 5 minit beni kavur alalım. Kanda 5 minit beni kaçan 5 minit? Abiye durat ya abiye durat ya abiye durat ya abiye durat ya. Ben kapat söyleyeyim. Ben mıyzam boyunca sorun. Mıyzam boyunca? Kaysi mıyzam boyunca? Siz Cevap Kengeş'te siz mıyzamı silasanız gelip kanda çaldır kuramız. Ben mıyzamı çaldır. Anda bulma. Siz abi yok. Hep de öyle besin. Sizin kanda okulsa öyle. Siz çoğuşmasa bu kavala olmayı istiyor tam. Mıydan bu yüzden soruyor. Ya cevap soruyor. Onun basıp durganda ne diye mıydan bu yüzden soruyor. Kavala olmayı istiyor. Bir tane boyunca kalmam. Tutmuş mu? Mıydan bu yüzden diyor mıydan kavala. Депутат менен министрдин кабинетиндеги чыр кантип аяктады? Билим берүү жана илим министри Каныбек Иманалиев жолугушууга кезексиз келген Эрулан Кокуловту кабыл алды. Кокулов министрлик берген ишеним телефону эмне себептен иштебей жатканын билүүгө келген. Ал 3 күндөн бери чалып, бирок жооп ала албай жатканын айткан. Ал эми Иманалиев телефон иштеп жатканын, ага келген бардык суроолор жоопсуз калбаганын кагаз түрүндө көргөздү. Андан соң Кокуловко депутаттын статусу жөнүндө мыйзамды окуп берип, аны мыйзамды бузгандыгы үчүн айыптады.
депутаты. Ал тургай көчөдө жүргөндө кийинип алганын сындады. Жооп ала албаган депутат кабинеттен чыгып кеткенин видеодон көрүүгө болот. Мындан бир жума мурун телефондо келип, мени кеп чыгарган, мени кеп чыгарган. Ошол телефондо келген мен 3 күндөн бери чалып атам. 3 күндөн бери эч ким да окуган жок. WhatsApp жооп бербейли. Бага мектептер боюнча мунча суроолор барма кеп түшүп турган атында эмнеге телефондо бери бар болсо, телефондо бери иштейт, а деген суроолор берип атат. Анан ошол себептен мен сизге келгенмин. Эртең менен эми Аскар кетчи. Азыр келе салам. Азыр келе салам. Аскар менен телефондо келе берген маалыматтар берсе. Тоже телефондо келе берген эртең менен келе. Сага эле бермейби парушель жана. Экөөнө парушель кылып, кыял менен келген. Ким эмне жазып калып турган? Бүгүн эле порошенияны эмне жазып калды? Канча милеттер дегенибизге жазып берген? Ар бири жазып фамилиясын калтырды. Телефондон. Мен сизди кеч жерден көрөт элем. Мен тип неме жок. Жок. А какой ваш номер? Жок. Жок, номер эмес башын. Жок, номер. Жок, эмне эле номер менен жооп жок мына. Жооп жок. Баскакай. Мне не надо баскакай. Эжекет, мне не надо смотреть, во сколько я звонил. Мне надо, чтобы вот этот номер работал. Раз вы объявили, что этот номер работает. Он работает, не работает. Здесь трагическое случай. Ошондой эле бүгүн 6 сентябрда депутат Эрулан Кокулов билим берүү министри Каныбек Иманалиев менен болгон чуу боюнча журналисттерге түшүндүрмө берди. Анда ал министрден отставкага кетүүсүн талап кылды. Анткени мен силеринде эле кийип жүргөн кийимдерге көңүл бурбайлан туурабы? Демек министрдин отставкасын талап кылат. Видеодо көрүп атпайсыңарбы? Мен телефонду доверияга кайра-кайра чалып атам. Ар кайсы телефондордон чалдым телефон доверияга. Эмнеге килейген министерство образования, билим берүү министерствосу, килейген билим берүү министерствосунун министри чыгып туруп, телефон доверия ушул деп туруп, анан ал телефон доверия көрдүңөр видеодо. Кимде экени белгисиз. Кийим алып барып атат ал телефон доверияны. Эмнеге телефон доверияны ошончо элдин үмүтүн эметтип телефон доверияны берип койсо ал иштебесе? Демек министрдин отставкасы талап кылат, жогоруда айтып өттүңүз, ошону албетте кылат. Мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов министр менен депутатты ынтымакка чакырды. Бул тууралуу өзүнүн баракчасында билдирди. Каныбек мырза иш бөлмөсүндө билик туруп иштеп жаткан экен, көрдүк. Эрулан мырзада ал жерге ойноп барбай, эл камын ойлоп барганын да көрдүк. Негизи мага экөөнүн кайым айтышы кадыресе эле көрүнүш. Эл үчүн ошентип кызыл чеке болуп, кырылышы эле иштей бергиле. Өзгөрдүн ишиңер үчүн жаакташпагандан кийин өлкөбүздүн эсин эки кылбай, кичүүң улуусуна кол сунуп төш тийгизип койгула. Наркыңарга баш ийип, баркыңарды сактагыла. Жагдай жогорку кеңеште талкуу болчу маселе эмес деп ойлоймун, деди ал. Эскерте кетсек, социалдык тармактарда эл өкүлү менен министрден кайым айтышкан видеосу тарап, кызуу талкуу жараткан.
Эльмира Мадиева. Жапаровтын агасынын баласы деле камакта жатат. Журналист Эльмира Мадиева Мадымаровтын камалышы боюнча пикирин билдирди. Садыр Жапаровтын агасынын баласы Улан Жапаров деле камакта жатат. Анын кылмышы 5000 долларлык кылмыш экен. Мадымаровтын кылмышы мамлекетке тиешелүү. Ага мамлекетке чыккынчылык кылды деген айып коюлуп жатат. Бийлик тандоо жок эле камап жатат барын. Калыс бололу да, деп жазган ал. Францияда үкүлөрдүн тынчын алып уясын бузуп алган фотограф жазаланды. Евразия бүркүтүнүн уясына видеого тартуучу аппарат орноткон фотографка 1500 евро айып салынды. Бул тууралуу ТРТ Хабер агенттиги жазды. Франциянын Марсель шаарындагы Каланк улуттук паркы коргоого алынган аймактардын бири. Парктын кызматкерлери сүрөтчү аппаратты үкү балдары уяда жүргөндө орнотуп, натыйжада уяны бузуп алганы аныкталган. Мындан улам сот фотографты улуттук паркка жана экологиялык кайрымдуулук уюмдарына 100 евро которууга милдеттендирген. Бүркүт үкүлөрү жумуртка таштоо үчүн жылына бир же үч жолу Марсельдеги таштарды колдонушат. Аймактагы кээ бир альпинизм жолдору үкүлөрдүн көбөйтүү мезгили болгон үчүн жабылат. Өзбекстанда көп аялалуу жана бетти жапкан кийим кийген үчүн жазаланат. Өзбекстандын Олий Мажилисинин мыйзам чыгаруу палатасынын депутаттары көп аял алуу жана адамдын өздүгүн аныктоого мүмкүндүк бербеген кийимдерди кийгендик үчүн административдик жоопкерчиликке тартыла турган мыйзам долбоорун кабыл алды, деп айтылат мыйзам чыгаруу палатасынын билдирүүсүндө. Сандалган өзгөртүүлөр менен кандай административдик жоопкерчилик киргизиле тургандыгы көрсөтүлгөн эмес. Кылмыш жаза кодексине жана административдик жоопкерчилик жөнүндөгү кодекске өзгөртүүлөр Өзбекстанда конституцияда бекитилген светтик мамлекет катары аныктоого укуктук негиз түзөт, деп айтылат маалыматта. Эки же андан көп аял менен чогуу жашоого көмөктөшкөн аялдар менен эркектердин тең укуктарын ачыктан ачык тандаган үчүн административдик жоопкерчилик каралган, деп айтылат документте. Кошумчалай кетсек, Өзбекстанда коомдук жайларда жарандардын өздүгүн аныктоого мүмкүндүк бербеген кийимдерди кийүү үчүн административдик жоопкерчилик чарасы киргизилүүдө. Депутаттар бул мыйзам долбоорунун кабыл алынышы улуттар аралык ынтымакты, диний толеранттуулукту, мындан ары чыңдоого жана аялдардын жана балдардын укуктарын коргоого, коомдук тартипти сактоо боюнча иш-аракеттердин натыйжалуулугун жогорулатууга кызмат кыларын белгилешти. Кызуу талкуудан жана узакка созулган талаш тартыштардан кийин мыйзам долбоору депутаттар тарабынан кабыл алынды, деп белгилешти мыйзам чыгаруу палатасы. Бишкектин тургунунун унаасынан марихуана баңгизаты табылды. Бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда ички иштер министрлигинин баңгизат менен күрөшүү кызматынын кызматкерлери Бишкек Торугар жолунун 23 чакырымында Toyota Avensis унаасын токтотуп текшергенде унанын жүк салган бөлүгүнөн 5 литрлик желим бөтөлкөгө жана баштыкка салынган өзгөчө жети бар зат табылып алынган. Алынган заттын салмагы 3 кг 85 грамм болуп, ал кургатылган марихуана экени аныкталган. Аталган факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 282-биринеси боюнча кылмыш иши козголуп, унанын 39 жаштагы айдоочусу Бишкектин Октябрь райондук милициясынын тергөө кызматына жеткирилген. Индиянын аталышы өзгөрүшү мүмкүн. Индия эски аталышына кайтышы тагыраагы Бхарат болуп өзгөрүшү мүмкүн. Бул тууралуу Индиянын маалымат каражаттары жазышты. Индиянын премьер-министри Нарендра Моди башында турган өкмөт 18 сентябрдан 22 сентябрга чейин өтүүчү парламенттин кезексиз сессиясына өлкөнүн аталышын Бхарат деп өзгөртүү боюнча резолюция киргизиши мүмкүн. Резолюция кабыл алынышы үчүн парламенттин эки палатасынан тең көпчүлүк добуш алуу керек болот. Документ кабыл алынган соң өкмөт баш мыйзамда жок дегенде 10 жерине өзгөртүү киргизүүсү талап кылынат. Индиянын баш мыйзамына ылайык өлкөнүн расмий тилдери англис тили жана хинди болуп саналат. Өлкө англис тилинде Индия, ал эми хинди тилинде Бхарат деп жазылган. Интернет желесинен алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Эске салсам, жогоруда айтылган маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Бул жана башка жаңылыктарды JTTV.kg сайтыбыздан жана төмөндө жайгашкан социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. Студияда мен Жанара Нарматов болдум. Кийинки эфирден жүз көрүшкөнчө.